Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллах. Бир күнү Азирети Пайгамбар алейхиссалату вассаламга Абу Рафия деген сахаба келип сурайт экен: «Я Расулаллах, алил валади алейна хаккун ка хаккина алейхим?» Биз ата эне катары балдарыбыздын биздин алдыбызда кандай укуктары бар? Биздин алардын алдында өзүбүздүн акыларыбыз бар, ошондой эле балдарыбыздыкы да барбы?» — дейт. Сураганда Пайгамбар алейхиссалату вассалам айтты: «Ооба, сенин кандай акың бар болсо, балаңдын да акысы бар», — дейт. Хаккул валади алал валиди, ата эненин алдында баланын акысы, ан юаллимаху, атасы ага үйрөтүүсү зарыл. Карагыла, таалим бар, таалим маселеси бар, үйрөтөт деген сөз. Эмнени үйрөтөт дегенде, бир, әл китабата, жазууну үйрөтүш керек дейт. Эки, вассибахата, сууда сүзүүнү үйрөтүш керек дейт. Үч, варрамя, ок атууну үйрөтүш керек дейт. Бул хадис. Андан кийин ага жакшы тарбия бериш керек дейт. Бул хадис, буга окшогон дагы хадистер бар, бул жерге кирбеген бар. Эмне бар? Бир хадисте айтат, ага эмнени үйрөтүш керек дейт? Күрөштү үйрөтүш керек дейт, күрөшүүнү үйрөтүш керек дейт. Дагы бир хадистерде айтылат, эмне дейт? Ат минүүнү үйрөтүш керек дейт. Карагыла, демек, эмне бар экен? Биринчиси, эмне үйрөтүш керек экен? Атасы баласына жазууну үйрөтүш керек экен. Экинчиси, сүзүүнү үйрөтүш керек экен. Үчүнчү, ок атууну үйрөтүш керек экен. Андан кийин ат минүүнү үйрөтүш керек экен. Андан кийин күрөштү үйрөтүш керек экен. Бул жалпысынан эмне деген сөз? Ошону гана үйрөтөбү? Жок, бул жерде маселе мындай: жеке нерселерди айтуу менен кошо жалпы маани маңыз максатты эмне кылуу, түшүндүрүү болуп эсептелет.